Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы YouTube көрүүчүлөр, баарыңыздарга салам, туугандар. Каналга катталып, лайктан басып кетиңиздер. Москеджи каналы ар дайым сиздердин кызматыңыздарда, бизде болсо реклама бекер. Туугандар, кезектеги машина Kia Rio 2021, лицензия, страховкасы бар, таксиге даяр, туугандар. Баасы болсо 1 миллион 330 миң дейт, дагы жакшы түшүп берем дейт, туугандар. Кимде ким Kia Rio издеп аткан болсо, ушул Kia Rio'ну көрсөңүздөр болот экен. Бул машинаны өзүбүздүн мекендешибиз сатып атат, туугандар. Биздин каналдан чыккан машиналар бул менин машиналарым эмес, туугандар, ушу өзүбүздүн эле мекендештердин машиналарын тартып чыгарып атам, туугандар. Машина 2021, 1.6 автомат, баасы 1 миллион 330 дейт. Салон жагына келсек, туугандар, кожаный чехол кийгизилген, стеклоподъемниги бар, төрт стеклоподъемник, мультируль, туугандар, штатный мафон, кондиционер бар, подогрев сиденья, подогрев рульга чейин бар экен, туугандар. Машинанын комплектациясы комфорт десек деле болот. Машинанын пробеги, туугандар, 126 303 километр жүргөн, өзүнүн родной пробеги экен, түрүлгөн эмес дейт, туугандар. Мотор жагына келсек, бул жак крылосы менен тигил жак крылосы алмашылган дейт, серьезный ДТП болбоптур, туугандар. Эгерде кимге керек болгон болсо, өзүңүздөр келип, ээси менен сүйлөшүп, сооданы кылсаңыздар болот, туугандар. Машинанын вин кодун да калтырып кетейин, паузага коюп, өзүңүздөр автотекадан текшерип алсаңыздар болот. Машинанын арткы казан жагын бир сыйра көрсөтүп кетейин сиздерге. Казан таза, көрүп атасыздар, туугандар, ДТП болгон эмес артынан. Запаскасы табуретка экен, туугандар. Ээсинин номери видеонун алдында болот, өзүңүздөр чалып, кененирээк маалыматты алып, келип сооданы кылсаңыздар болот, туугандар. Машина аябай жакшы состоянияда дейт ээси.